Назарыңыздарды Газпром спорт комплексіне бұрауыз. Бүгін 4-ші ойын күн 3-ші тур Иран, Қырғызстан ұлттық құрама командалары 19 жашқа чейинки жана біз жалпыбызды командалар күтүп турат. Ойындын башталарына саналуу көз ирмемдер калды. Биз команданын курамдары менен таанышалы. Демек Ирандан баштай турган болсок, бүгүн номиналдуу талаа ээлери 1-ши номер менен дарбазада Амир Хусейн Сабаухи, 7-ши Али Жозари, 9-чу Мухаммед Хусейн Базияр, 10-чу Эрфан Мухаммедпур, 11-чи Амир Хусейн Дехани, ал эми алмашка чыгуучулар 2-чи Милад Раджабзадех Гули, 3-чү Амир Муради Галин Шаех, 4-чү Соран Балканех, 5-чи Амир Хусейн Тахави, команданын капитаны ал, 6-чы Артар Ризай, 8-чи Милад Барахой, 12-чи Алябыт Мабаути, 13-чү Амир Хамзех Седих Задех, 14-чү Мехраб Паурджафар. Ал эми команданын машыктыруучусу Али Саней Аррани, ирандык жергиликтүү машыктыруучу. Кыргызстандын курамына токтоло турган болсок, анда 2-чи номер менен бүгүн дарбазада Акжол Хамидов алгачкы мүнөттөрдөн чыгат. 4-чү Илгиз Азаматулуу, 6-чы Эрнис Сайпидинов, 10-чү Аймен Канатбеков, 11-чи Бектур Ильясов. Ал эми алмашка чыгуучулар 1-чи Тимурлан Жусупов, 3-чү Абдулазиз Калбаев, 5-чи Эржан Бактыбеков, 8-чи Адил Аянбаев, 9-чу Арсланбек Токоев, 12-чи Бекмат Карбеков, 13-чү Олжас Борбиев, 14-чү Урмат Кылычбек уулу. Ал эми 7-чи номердагы Канат Садыков бүгүн жаракат алып калган. Бул беттеште чыкпайт. Бүгүн эмес, Афганистан менен болгон оюнунда соңку мүнөттөрүндө жаракат алып калган жана Кыргызстандын улуттук курама командасынын башкы машыктыруучусу Вадим Кондратков. Демек, дал ушул курам бүгүн Иран менен 3 упай болгон өз күрөшүн жүргүзөт. Кыргызстан улуттук курама командасына мүмкүнчүлүк толугу менен бар. Эмне үчүн анда Афганистанды ута албады деген суроо пайда болсо, сиздерде анда ага жооп өтө жөнөкөй. Ал биринчи беттеш болгон жана Афганистан Ирандан ири эсепте утулгандан кийин эми чыгып жөн эле утуп коебуз деген ой менен чыккан болуш керек улуттук курама команданын оюнчулары 19 жашка чейинки. Андан улам дагы Ирандын бир чоң оюнуна даяр болбой калган психологиялык жактан. Бүгүн болсо атаандаш күчтүү экенин билет. Аларга ар бир көз ирмемде мына ушул күрөштү жүргүзгө дагы даяр. Биз болсо дал ушул мына улуттук курама командалар азыр чыгууга даяр турганда өзүңүздөр көрүп турасыздар. Бүгүн Адил Аянбаев, Кыргызстандын улуттук курама командасынын капитаны, топтогуло командасынын алмашылыгыс оюнчуларынын бири. Кыргызстандын мына машыктыруучулар курамы өттү жана бул беттештеги башкы калыстыкты тажикстандык калыстар, тажикстандык, өзбекстандык калыстар дагы тейлейт. Айтор канча дагы жалпыбызды мына кызыктуу беттеш күтүп турганы талашсыз. Демек, эмне эң негизги учур, эң негизги көз ирмем биз болсо Кыргызстандын ар бир ушул оюндары мыкты дагы деңгээлде өтөрүнө ишенебиз. Айтор бардык ушул жеңиштен, бардык оюндан бир гана бизге жеңиш дагы керек экенин жакшы билесиздер. Айтор Иранда эми бул турнирдин фаворити катары эсептелген, бирок бул оюнда өзгөчө деле бир жүрүштү көрбөдүк. Болгондо мына ушул Афганистан менен болгон беттеште Афганистандын бардык оюнчуларын толук чыгарам эмес, ал жакта айрым оюнчуларын гана чыгарып отуруп чарчап калгандыктан алар толук ушул күрөшө албай калган. Ал эми бүгүн бизде андай болбойт. Бизде ар бир оюнчу беттешке чыгып өзүнүн күчүн көрсөтөт. Андыктан өтө бир кызыктуу беттеш күтүп турат. Демек, мына командалар чыгууга даяр жана албетте сиздердин назарыңыздарда командалар Азия футбол конфедерациясынын улуттук конфедерациясынын гимни менен командалар дал ушул спорт комплексти көздөй өз кадамын таштайт. А биз болсо жүрүштү мындан ары дагы, мындан аркы жүрүшүн дагы сөзсүз түрдө байкайбыз. Айтор дал ушул мүнөттөрдө мына эки мамлекеттин тең маанайлар көтөрүн, көзлөрүн мыкты жактан көрсөтүүгө дагы даяр экенин көрсөтөт. Демек, мына дал ушул көз ирмемдерди күттүк жана бул турнирдеги Кыргызстандын улуттук курама командасынын эң негизги беттеши, эң негизги оюну жалпыбыз күткөн беттеш албетте
биз күткөн эсептер менен дагы биз күткөн оюн менен жыйынтыкталат деп күтөлү. Командалар болсо мына өз кадамдарын таштап чыгып келе жаткан учур, эки жакта тең колдорду бийик көтөрүп, ар кимиси өзүнө жараша ырымдарын жасайт. Жана бүгүн Ирандын күйөрмандары дагы бар, Кыргызстандын күйөрмандары бар. Менимче бул жерде командалардын ушул өтө бир жогорку ылдамдыктагы, жогорку темптеги оюндан башка нерсеге колубуз бошойт болуш керек. Биздин оюнчулар жеңишке жетет деген чоң бир ишенимде ушул мүнөттөрдө турабыз. Айтор көпчүлүк оюнчулардын оюнун көрүп жүрдүк, дараметин билебиз, андыктан ишенебиз. Ал эми азыр болсо Иран мамлекетинин улуттук гимнин угуп келели, андан кийин биз сиздер менен бул беттешти бирге назар салып көрөбүз. Kırgız Respublikası'nın memleketli kendi canları the National Anthem of Kyrgyz Republic. Демек, бул беттештин тагдыры дагы өз колубузда. Андыктан биз бул оюнчуларыбызга ишенебиз. Бардыгы мыктылар, бардыгы өзүнүн ошол мыкты сапаттарын көрсөтүп келгендер, бардыгы иргелип алынган оюнчулар. Жана бүгүн алар өз талантын жалпыбызга мыкты жагынан көрсөтөт деген ишеништебиз. Назарыңыздарда дал ушул эки кураманын оюнчулары сүрөткө чыгат. Ал эми калыстар менен дагы силерди тааныштырып койсок болот. Демек, бул беттештин башкы калысы өзбекстандык Хушунбек Атамурзаев, өзбекстандык башкы калыс. Андан ары экинчи калыс Бехруз Муратзоев, Тажикстандан. Үчүнчү калыс өзбекстандык Анатолий Рыбаков. Үчүнчү калыс тагыраагы убакыттан алган хронометрист Адхам Ришбоев, өзбекстандык калыс. Жана бардык өкүлдөр менен таанышып алдык. Мына командалар Ирандын оюнчулары дагы өзүн мыкты жактан көрсөтүүгө даяр. Биздин оюнчуларыбыз алардан кем калбай бул беттеште мыктылыгын көрсөтүүгө дагы даяр. Жана мына командалар азыр сүрөткө түшүп аз эми жыйынтыкталды. Дагы эми кайсыл команда өзүнүн мыктылыгын, өзүнүн оюнун көрсөтүүгө дайын экенин көрүүдөсүздөр. Адил Аянбаев бүгүн биздин улуттук курама команданын капитаны катары мына оюнду мыктылап өткөрүүгө даяр. Айтор азыр мына эми гана оюнчулар бири-бири менен
жылуу саламдашкандан кийин биз мындан аркы жүрүштө сөзсүз түрдө жалаң гана бизди ийгиликтер коштойт деп дагы ишенгибиз келет. Мына Кыргызстандын улуттук курама командасынын оюнчулары жана алар кандай жыйынтыкты көрсөтөт, албетте байкайбыз. Эң негизгиси мына Кыргызстандын оюнчулары бири-бирин жылуу кучактап бул беттештеги мүнөзүн көрсөтүүгө дагы даяр жана албетте ар бир жүрүш, ар бир оюн бир гана жеңиш үчүн дагы жүрөт. Ирандын көрөрмандары эмес, бул Кыргызстандын көрөрмөндөрү бүгүн алгачкы мүнөттөрдөн чоң бир колдоого алып турган көрүүдөстөр. Айтор добул басын үнү дагы бийик чыгып, ал сөзсүз түрдө өзүнүн мыктылыгын көрсөтүүгө даяр. Топтун ирандыктар оюнга кошот, ал эми Кыргызстан болсо алгач алардын чабуулунун мизин кандай кайтарат көрөбүз дагы. Ага ылайык дагы мына оюндар өтөт. Ал эми Амир Хусейн Сабоухин өзүңүздөр көрдүңүздөр. Алгачкы мүнөттөрдө мына жамбыл оюнду өткөрүүгө даяр экен дагы сунуштады. Ал эми мындан ары Кыргызстандын оюну Бектур Ильясов Акжол Хамидов менен жакын пасташкандан кийин алдыга чыгарылган пас чуу дегенде эле биринчи ката орун алабы деп коркобуз, бирок жок, Азырабал көзөмөлгө салынгандан кийинки жүрүш Иран кайрадан көзөмөлдө. Ал эми Аймен Канатбеков бир аз мына үстүрөөк чыгыш керек жана жаман эмес, жакшы кысымга бардык. Топ биздин көзөмөлдө жана акырындык менен оюндун жүрүшүн дагы байкайлы. Илгиз Азамат уулу өткөн беттеште Өзбекстан менен болгон оюнда беттештин мыктуу оюнчусу атыкты. Аймен Канатбеков азыр качып кетүүгө үлгүргөн жок, бирок менимче бул беттештин алганда Аймен Канатбеков сөзсүз түрдө өзүнүн мыктылыгын дагы көрсөтүүгө жетишет. Ал ортодо кайрадан мына калыстын ышкырыгы жаңырды. Оюнчулардын бардыгы өз позицияларына барып турусу керек. Илгиз Азамат уулу топ менен. Азамат уулу кимге? Бектур Ильясовго. Ильясов алыстан дагы бир сокун жолдоп көрдү. Бул беттеште ошол биздин машыктыруучулар штабы оюндун жүрүшүн менимче сөзсүз түрдө өзгөртөт болуш керек. Азыр Аймен Канатбековдун алдыда топту күтүүдө. Ага пас узатылат дагы, андан ары дагы тосулат. Илгиз Азамат уулу болсо бул ирет оң канат менен качып кетүүгө мүмкүн болгон жок. Ал эми Ирандын оюнчуларын ар бири мына жекеме жеке коргоо алды. Эрнис Айпетинов жакшы алдыга узатылган пасты артынан эмес, алдынан мына топту күтүп тартып алууга чейин барган болчу. Азыр Иран арткы бөлүктөн, алар дагы Кыргызстан бүгүн эң соңку секундага чейин оюнду жүргүзөрүн жакшы түшүнөт. Дагы алгачкы да ушундай кубаттуу сокунун мизин кайтарган Акжол Хамидов назарыңыздарда. Хамидов бүгүн керекке жарайт деп ишене туралы. Ал эми Иран дагы бир жүрүш жана Бектур Ильясов узаткан пас. Мындан ары Ирандын дарбазачысы коргоочуларды колдоого алганын көрдүңүздөр. Айтор байкайлы Кыргызстан оюнчуларынан албетте кооптонушу керек. Азыр Илгиз Азамат уулу кулагандан кийинки жүрүш, алгачкы сокку жана мына мынтип Иран гол киргизүүгө жетишти. Бул 10-чу номурдагы Эрхан Мухаммадпурду кандай өткөрүп жибергенин Кыргызстан оюнчулары өзүлөрү да байкабай калды болуш керек. Акжол Хамидовдун да колунун жанынан дагы гол жолдоду. Демек 1,5 мүнөт убакытына өтө электе командалар гол киргизүүгө жетишти. Адил Аянбаев жаңылбаш керек. Аянбаевдун жаңылышуусу дагы бир сокку. Бул ирет дарбазанын сыртын көздөй. Ой, мынчалык толкундан баш керек биздин оюнчулар. Ойной алат, кайсыл гана каршылашка болбосун каршы. Аянбаев Арсланбек Токоевго. Токоев эмнени ойлоп табат? Кайрадан Аянбаевго. Аянбаевдин узун пасы жыйынтыгында Иран дал ушундай жүрүшкө барууга дагы ашыккан. Ал эми бул жерде ушул
биздин ички Суперлигада ойногон оюндан эске ала турган болсок, анда биздин улуттук курам алгач голду өткөрүп койгондан кийин кууп жеткен учурлар Суперлигада өтө көп кездешкен. Топтогула командасы болуп чыгып жүргөндө дегиче дагы бир сокку. Ал эми эмнегедир арттан бир аз салкынгандуураак ойнош керек. Айтор ашыгып кетти, эмне болду ат түшүнүксүз. Алдыга узатылган пас, жыйынтыгы Аянбаев топ менен өзү кирип барууга ашыкканы менен топту ошол Адил Аянбаевдин дагы мына бутунан калан таштап кетти. Иран жүрүштө эмнегедир биринчи мүнөттөрдөгү кысымга барууну токтотту. Вадим Кондратков оюнчуларга көрсөтмөнү берип атат. Бул жакта болсо калган оюнчулар талаада өз ийгилигин жаратууга дагы ашыгат. Жана Арсланбек Токоев алыска барган жок. Иран кайрадан дагы бир жүрүш сокку жолдоnuшу ыктымал. Узатылган пас. Хамидов. Ай. Азамат азыр бул жерде биздин оюнчуларды Хамидовду колдоого алды. Ал эми Иран болсо эч кандай кыйынчылыксыз мына салкынгандуу оюнду өткөрүп атат. Айтор ушул алыскы бурчту карабай калды. Алыскы бурчка 2 рет пас өтүп кетти. Ар бир өткөн пас өзүнүн кооптуулугун дагы көрсөтүп турган учур. Байкайлы. Бекмат Карыпбеков дарбазачыга жем барган жок. Акжол Хамидов топту колго алгандан кийин сол канат менен, бул болсо Арсланбек Токоев оң канатка топту которду. Жана кесе чыгарылган пас. Тарексиз Иран дагы бир жүрүш гол. Эсеп 2-0. Ай. Мына алгачкы 4-түк дагы, андан кийинки 4-түк дагы бирден гол өткөргөндөн кийин алмашууга туура келди. 9-чу номурдагы Ирандын оюнчусу Базияр Мухаммад Хусейн гол жолдоду. Жана эсеп 2-0. Ал эми 4 мүнөт убакыттагы бүтө элек азырынча. Ойнош керек, эң негизгиси мына өткөрө турган голдун баарын өткөрүп алдык. Мындан ары эми бир гана ийгиликтүү жүрүш гана керек болчу. Бектур Ильясов бул топко кечирээк жетип барды. Жана Иран алар дагы Кыргызстанга каршы чоң бир даярдыкта чыкты. Көрөлү Бектур Ильясов. Илгиз Азамат уулу топ менен. Азамат уулу кимге? Арты көздөй оң канатка Бектур Ильясов. Ильясов кандай топту кыймылдатат? Азырынча Ильясов өзү топту сактоого. Эрнис Сайпидинов менен ойногон. Ильясовдун пасы жана Ирандын оюнчуларынын бутунан топ талааны таштап кетти. Азыр бул жерден топту бурчтан чыгарып берүүгө барган Илгиз Азамат уулу. Азамат уулу эмнени ойлоп табат? Канатбековго жана Ирандын оюнчулары өз ордунда болчу. Мына ушул жерден узатылган пас дарексиз болду. Акжол Хамидов Эрнис Сайпидинов менен
Бектур Ильясов. Илгиз Азаматулуна. Илгиз Азаматулу. Жасалган фол жана бул беттештеги Ирандын оюнчуларынын экинчи фолу. Фолдордун саны дагы, голдордун саны дагы 2-0. Жана Эрнест Сайпидинов. Сайпидиновдун пасы. Дагы тийиштүү убакыттан кечигип пас узаттуу. Айтор бул жерден. Демек, мындан ары дагы жүрүштү көрөбүз. Илгиз Азаматулу, Бектур Ильясовго. Мен тескерисинче дал ушул Бектур Ильясов бүгүн өзүнүн мыкты оюнун көрсөтөт деп күтүп турганмын азырынча. Алгачкы мүнөттөрдөн. Эмнегедир көзгө толумду эмес, ал эми Акжол Хамидов. Ал дагы сүрдөнүп турган учуру. Болбосо Суперлигадагы Акжол Хамидовдун оюнун мыкты экени талашсыз. Фол, демек, азыр Калыстар фол каттады. Ушул жерде азыр бардык төрттүктү алмаштырабы жок, эки оюнчуну алмаштырды дагы. Оюнга Бекмат Карыпбеков менен Адил Аянбаев кошулду. Дагы бир катачылык болушу ыктымал дегичи жок. Ирандын оюнчулары сактап жетишкен жок. Узатылган пас, жыйынтыгы каршы чабуул. Кыргызстан азыр топту сактады. Арсланбек Токоев сол канат аркылуу бул ирет качууга ашыккан. Ержан Бактыбеков Арсланбек Токоевго. Токоев жана жок, Токоевдун дагы мынтип жаңылуусу. Жыйынтыгы байкайбыз. Иран Кыргызстандын кысымы кандай коштолот бул ирет. Алдыга узатылган пас, жыйынтыгы алда мына оюнчулар дагы жок болчу. Андыктан дал ушундай кысымдарды Кыргызстан оюнчулары улантуусу керек. Топту тартырып жиберген учурда Ержан Бактыбеков Арсланбек Токоевго. Токоев бул ирет ишенимдүүрөөк ойнош керек. Жана пас дарексиз. Фолдордун саны 3-1 экенин көрүп турасыздар. Иран алдыга узун пас, балким экинчи кабаттан ийгилик жаралабы деген үмүт болсо керек. Токоев ал дагы ишенимдүү оюнду жүргүзө алган жок. Эми бул ирет Токоевдун ордуна Урмат Кылычбек уулу оюнга кошулат. Жана Урмат Кылычбек уулу топту тартып алууда кандай билбейм, бирок пасташууга ыңгайлуу оюнчу. Ал эми коргонууда Урмат Кылычбек уулун көрөлү. Мына 14-номурдагы оюнчу чыкты. Азыр Аянбаев артка Ержан Бактыбековго. Ержан Бактыбеков менен Адил Аянбаевдин жүрүшү жана жыйынтыгы топ дарбазадан оюнга кошулат. Арткы бөлүктөн бардыгы ишенимдүү коргонууга ашыгып турган учур. Ал эми биз болсо
жүрүштү байкайбыз. Иран топто алып туруп бул жерде Мехраб Пуржафар. Дагы бир ирет жолдонгон сокку. Дагы гол. Мына мынтип эсеп 3-0 айланды. Ал эми Иран болсо алдыга мына чыгууга жетишти. Өтө жөнөкөй жерден бардыгын кылдат ишке ашырып койгон дагы көрдүңүздөр. 7-номердагы оюнчусу Али Жузари. Мынтип голду дагы киргизүүгө жетишкен. Демек, байкайлы. Кыргызстан азыр өткөндөгү Иран менен Афганистандын оюнунун сюжети кайталанат. Эмне болгон сюжет деп турсаңыздар, айтабыз. Акжол Хамидовдун Илгиз Азамат уулу колдоого алды. Анын үстүнөн топту чимирилтип ыргытып кеткенин дагы көрдүңүздөр. Дагы бир рет жолдонгон сокку. Мына Ирандын дарамети, Ирандын жогорку класстагы оюну деп табылышыны. Эч кандай оюнчулар ашыккан жок, болгону бардыгын салкынгандуу гана ишке ашырууда дагы. Мындан аркы жүрүштү. Көрөлү сол канатка Илгиз Азамат уулу Аймен Канатбековго мына пастарды чыгардат, бирок Аймен Канатбеков азыр аны байкабай калдым деген кол жаңсоосу болду. Канатбеков өзү. Канатбековдун пасы, сокку гол! Бектур Ильясов бул беттештеги алгачкы голдун автору. Эсеп сандар 3-1. Аймен Канатбеков бардыгын өзү баштап берди жана бул жерде Бектур Ильясов мындай кубаттуу сокку менен эсепти ачып олтурат. Ардактуу мекендештер, Бектур Ильясов менен Аймен Канатбековдун жүрүшүнөн кийин мына Иран каршы чабуулга бара жаткан болчу. Жана көрөлү. Тор ойносок болот. Болгону ишеним гана керек. Сол канатка жана Эрин Сайпидинов жаңылышып калды. Акжол Хамидов топту колго алды. Артан жакын пас калтырды. Бектур Ильясов. Илгиз Азамат уулу менен Иран узун пастар менен ашууда көрөлү. Жана минтип оюнчулардын бардыгы арты көздөй кайтты. Вадим Кондратков болсо тайм-аут алды дагы. 9 мүнөт 41 секунда убакыт калган учурда Кыргызстандын улуттук курама командасынын оюнчуларына мына кайсыл жерде кандай каталарга жол берип жатканын жана топ болгон талашта бир аз
акырындап ойноп жатканы баштыруучуга жакпады болуш керек. Иран болсо коргонуу бөлүгүндө айрым учурда эреже бузат, бирок голдорду дагы өткөрбөй турат ал эми. Көрөлүм. Кыргызстандын курама командасынын дарбазачыларына, талаа оюнчуларына ар бирине баштыруучулар өз көрсөтмөсүн берип жаткан учур. Демек, азыр Тимурлан Жусупов Акжол Хамидовдун ордуна дарбазага чыкты. Дарбазач алмашты бизде. Кайда? Нурмат Кылычбек уулу. Шашты дагы тама эмес пасты чыгарып алды. Иран оюнчусу бир топ алдыга кетип калган. Караңыздарчы, 3 оюнчуну өзүнө чакырды дагы. Топту азыр алдырбай сактап калды. Бул эмнеден кабар берет? Кыргызстандын оюнчулары өтө мына фол жасабай коргонууга барып жаткандан кабар берет. Эгер бир аз оройраак коргонсо, балким топту тартып алат, бирок ошол учурда фолдор дагы катталып калышы ыктымал. Ошол нерседен чочулап, Кыргызстан оюнчулары болушунча акырындык менен дагы фолдорду жасап жаткан учур. Урмат Кылычбек уулу Адил Аянбаевга, Адил Аянбаевдин кече чыгарып берген пасы жана топту сактоого акырына чейин күрөшкөн Бекмат Карыпбеков, азыр калсын ышкара жаңырдагы Бекмат Карыпбеков. Кийинкисинде мына сары айып кагаз аласынан калыстын эскертүүсү орун алды. Этор көрөбүз. Тимурлан Жусупов, Азамат. Оюнчулар айрымдар эми гана оюнга кошулду. Андыктан бир аз орун өзүнө келиш керек. Бекмат Карыпбеков киреби же күтөбү? Жок, Бекмат Карыпбеков азыр күтүп гана турат. Жана келип анан чыгыш керек болчу Арсланбек Токоев. Арка жүрүштү көрөлү. Иран кайрадан. Жана Арсланбек Токоев. Мындай жерде колдонуш керек катачылыкты. Эгер андай кыла албай турган болсо, анда Токоев эмне кылат? Бул ирет дарбазачы мына. Дарбазаны таштап чыкты дагы Амир Хусейн Сабоухи. Ал команданы жүрүштөн дагы сактап алды. Токоев алдай оюн жок, пасташты, бирок оюнчулардын бардыгына позициясына барып калган учурда кайда Адил Аянбаев азыр Эржан Бактыбековго өтө ыңгайсыз пастары узатылып калды. Дагы жыйынтыгы эми Кыргызстан дал ушул эпизоддо коргонуп коюш керек. Фолдордун саны ал ортодо 3-3 болуп калганын
Байкадыңыздар. Артты көздөй. Алдыға Аймен Канатбеков. Топту сактоого чогултат. Кантсе дагы дал ушул Аймен Канатбековдун мына узун боюна жана анын топту мына токтотуу чеберчилигине улуттук курам басымын жасоодо. Иран оң канат менен ой. Тимурлан Жусупов эң соңку көз ирминде реакция жасап кеткенин байкадыңыздар. Алсан жолдонгон сокку. Кыргызстан оюнчулары Эрнис Сайпидинов, Виктор Ильясов менен Илгиз Азаматулу пас чыгаруда жаңылышты. Коргонуш керек мындан ары дегичи Азамат. Өзү кетирген катаны өзү учуруна колдонду. Жана Сыр. Oyunun жүрүшүн байкайбыз мына Ирандагы өз оюнун көрсөтүүгө ашыгат. Бул жерде болсо Олжас Борбиев оюнга кошулду 13-номурдагы. Кыргызстан аркы бөлүктөн бар сөз түрдө экинчи таймда дагы тактикалык өзгөрүүлөр болот. Азыр болсо Аймен Канатбеков. Бир аз алдараак ойнош керек болчу. Иран. Иран дагы Олжас Борбиевдин катачылыгы. Тимурлан Жусупов колдоого алды. Азыр дарбазанын үстүнгү тирегичи дагы бир голдон сактады. Ал эми оюнчулардын чеберчилигин өзүңүздөр көрүңүздөр. Өтүлгөн сокулар жолдо боюнча 3-2 кайрадан жүрүш жана бул ирет Олжас Борбиевна тереңирээк түштү. Ал эми Виктор Ильясов болсо дарыгердин жардамы керек экенин көрсөткөндөн кийин Салабат Эрмекбоев чыгып өзүнүн алгачкы жардамын көрсөтөт. Бизге Кыргызстан оюнчуларына жаракатын кереги өтө жок. Мына ушул жерден карасаңыздар болот. Мына буга чейинки чабуулдук жүрүштү. Виктор Ильясов демек буту дарбазанын торуна айланып калган. Дарбазанын торуна ээленип калган, дагы анан ошондон чыгып барып мына эпизод 7 талардан кийин жаткан. Ага чейин жатууга башка арга да жок болчу. Буту дароо тартканда тарамыштары же болсо дагы буттун башка жерлери чоюлуп каларын жакшы билесиздер. Иран жүрүштү жана бул ирет эми аларды өз максатына жеткирбей кармап калууга мүмкүн болду. Иран дагы бир сокку. Бул ирет Тимурлан Жусупов топту колго алды. Алдыга узун пас чыгарганы менен максатсыз өтө активдүү тал ушул канат. Оң канатты ишенимдүүрөөк кармаш керек. Олжас Борбиевдин бутунан топтогон таштап кетти.
Кайрадан топ капталсыздыгынан Рустан ойынга кошулду. Жана Арсланбек Токоев мына Вадим Кондратков өтө көп мүмкүнчүлүк берди. Токоев эми аны акташ керек. Адил Аянбаев 3 oyunчуну аралай кирип барган. Арсланбек Токоев Аянбаевка. Адил Аянбаев пас узатууда жаңылышты. Дагы Тимурлан Жусупов кайрадан колдоого алды. Кыргызстан жүрүштү. Караңыздарчы, өтө ыңгайсыз жерден тартырып жиберди. Сокорун алышы ыктымал. Тимурлан Жусупов сейф жасайт, алгач кирет. Мындан ары кайрадан Иран көзөмөлдөө. Жусупов кайрадан тамай эмес сокку. Мына мынтип эми Тимурлан Жусупов өз ордуна келип туруп оюнду улантса болот. Бали айтор мага чейин эмне үчүн Тимурлан Жусупов алгачкы мүнөттөрдөн чыгат деп таң калганбыз. Бүгүн мына мынтип эсеп 3-1 болгондо чыгып азырынча сейфтерди жасап жаткан учуру Тимурлан Жусуповдун. Ал эми Ирандын оюнчусунда чыгып оюнду улантууга дайын экенин көргөндөн кийин демек беттеш башталды. Адил Аянбаевка. Аянбаев чогоргон пас жана Бекмат Карыпбеков кайда түшүнүксүз. Эң негизгиси манайды чүрбөй ойнош керек. Жана чалууланат. Иран ауттан топту оңго кошту. Узатылган пас бардыгы өтө жөнөкөй аткарылууда. Ал эми мынтип дагы бир сокку, жыйынтыгы гол. Эсеп 4-1. 7-чи номурдагы Али Жузари бул беттеште дубль жасады дагы. Мынтип биздин оюнчулар бул стандарттык абалга даяр эмес болуп чыкты. Айтор жүрүштү көрөлү мындан ары. Оң канат менен Илгиз Азаматулу. Оң канатка ойнош керек. Эң негизгиси убакыт бар. Бул таймда бар, кийинки таймда бар. Жана Аймен Канатбеков. Байкайлы. Жана мына Вадим Кондратков топту колго кармоо алып дагы мына оюнчуларга көрсөтмөнү берип атат. Машыктыруучу өтө бир ар бир көз ирмем сайын кандай катачылыктар болуп атканда үстөмдүктөр болуп атат, анын бардыгын айтып көрсөтүп дагы турган учур. Виктор Ильясов Эрнис Сайпидиновка. Сайпидинов Аймен Канатбековка. Канатбеков эмнени ойлоп табат, дегиче өтө керексиз жерде жатып алды. Дагы чабуул токтомоюнча эми оюн улана бермекчи. Ушул жерде эки жактын тең оюнчулары жаткан. Азыр Ирандын оюнчусуна командалаштары
жардам көрсөтүп жаткан байкоодостор. Айтор тарамыш түйүлүп калды, же ичи түйүлүп калды, түшүнүксүз. Демек, oyun уланат. Алдыга чыгарып берген топ болчу. Иран топ менен алдыга чыгарылган топ, жыйынтыгы Нурлан Жусупов. Ойногошту Сайпидинов. Эртерээк чыгарыш керек, дегичи караңыздар. Бир катачылык команда сөз түрдө ал катачылыкты колдонууга дагы даяр экенин көрсөтүүдө. Bir жарым мүнөт убакыт калганда Кыргызстан оюнчулары кайрадан топту алды. Алдыга Аймен Канатбеков менен ойноого ашыккан, бирок Бектур Ильясов өз максатына жете алган жок. Фолдордун саны 4. Кыргызстан оюнчулары oyundu ишенимдүүрөөк улантуусу керек. Көрмөндөр дагы, жалпы көрүүчүлөр дагы менимче гол күтүп калды болуш керек Кыргызстандын оюнчуларынан. Алыстан жолдонгон сокку Илгиз Азамат уулу Аймен Канатбеков менен. Аймен Канатбеков мына ушул жерден ага пас чыгарылган. Азыр алыстан сокку жолдонду жана бул ирет эми байкайлы. Биринчи тайм болгону ушул стандарттык абалдан кирген голдорду эске алып атсак, бардыгы жакшы. Экинчи таймда стандарттык абалдарга Кыргызстан бир аз басым жасаш керек. Арсланбек Токоев өтө ишенимдүү кайрылууга жол берип атат. Мында кайрылтпаш керек болчу. Токоев эмнен ойлойт? Сокку жана Токоевдун соккусу таптакыр башка багыт көздөй жолдонуп калды. Ал эми азыр Ирандын 10 номердагы оюнчусу Эрфан Мухаммадпур каалагандай оңго солго кайрылып жатканда көрүүдөстөр. Алдагы пас берүүдө жаңылышты. Колдонобузбу? Кайда? Кимге болчу бул пас? Жок. Мында мүмкүнчүлүк бергилет. Колдонуп ойноп гана калыш керек. Алгачкы тайм жыйынтыкталды. Эсеп 4-1 алдыда Иран. Жалпозду экинчи тайм күтүп турат жана экинчи таймда Кыргызстан сөз түрдө өзүнүн мыктылыгын көрсөтөт деп ишенебиз.
Иран жана Кыргызстан курама командаларынын беттешине кайтып келебиз. 19 жашка чейинки курама командалар Борбор Азия өлкөлөрүнүн чемпиондугу бүгүн 3-чү тур жана 4-чү оюн күн. Кыргызстанда 3 упай, Иранда 6 упай бар. Бул беттеште биздин улуттук курама командабыз менен жеңишке жетет деп дагы ишене туралы. Бардык оюнчулар талаага чыкты. Ал эми биз болсо сөз түрдө Кыргызстандын улуттук курама командасы өзүнүн артыкчылыгын азыр алдыңкы мына ушул экинчи таймдын жүрүшүнө көрсөтөт деген чоң бир ишенимдебиз. Келиңиздер, анда сиздерди дагы дал ушул экран аркылуу болсо дагы жалпыңыздарды колдоого чакыралы дагы. Оюнчулардын бардыгы демек мына талаага келди, ышкырык жаңырды. Жана экинчи тайм Кыргызстан үчүн чоң мүмкүнчүлүк. Сөз түрдө бул абалды Кыргызстандын оюнчулары колдонот деп ишенебиз. Илгиз Азамат уулу Сайпидиновго, Сайпидинов узаткан пас Ильясовго тамай жеткен жок дагы. Иран кандай жүрүш көрөт, артка дарбазачы менен ойнону тура көрдү. Алдыга чыгарган узун пас жана Эрнис Сайпидиновдун башынан топ таланы башка жака дагы таштап кеткенден кийин көрөлү. Иран жакын чарым пас, Аймен Канатбеков биринчи гол үчүн өтө чоң салым кошкон. Ал эми экинчи гол үчүн калгандай ойун өткөрөт дегиче пас тамай эмес дагы орун алып калды. Демек бардыгын аттан Тимурлан Жусупов топту колго алды дагы. Бул ирет оң канаттын yanına топту баштап берген. Бектур Ильясов болсо Аймен Канатбеков менен пасташууга ашыкканы менен азырынча ал нерсе оң жыйынтык бере элек. Илгиз Азамат уулу Эрнис Сайпидиновго, Сайпидинов Аймен Канатбековго, Канатбеков борбордук бөлүк аркылуу сол канатка чыгарылган пас, сокку жана Ирандын дарбазачысы Амир Хусейн Сабоухи. Бул ирет кубаттуу соккунун өзүн кайтарды. Бектур Ильясов болсо бул ирет сол канаттан бурчтан топту кошту дагы. Алыскы бурчта Илгиз Азамат уулу менен жаңылышпасам болуш керек болсо керек эле. Ал башты мына кыса кармады. Эми кайрадан жүрүш орун алат. Сокку жолдонобу, сокку бар жана азыр Кыргызстандын оюнчулары кайрадан топкоээлик кылат. Күйөрмандар дагы сүрөнгө алып атат. Биздин оюн болсо бара-бара жакшыланып турган дагы көрүдөсүздөр. Эч ким жок алыскы бурчта. Алдыга дагы бир узун пас. Аймен Канатбеков кабыл алды. Каршы жүрүш Тимурлан Жусупов. Азамат эң соңку көз ирмемде керекке жарады. Жана калыстар голго даяр. Ышкырык жаңырды. Сырттан узатылган сокку. Жана мына биздин оюнчуларга зор мүмкүнчүлүк жаралды жана аны кандай колдонот көрөбүз. Аянбаев Сайпидиновго, Сайпидинов топту Бактыбеков менен болчу. Азыр Тимурлан Жусупов.
алдыга узун чыгарган менен ал жакта топту бүткөн дагы эч ким жок болуп чыкты. Жыйынтыгы бул 11-номурдагы Амир Хусейн Мтехани. Алдыга пас чыгарды Амир Хусейн Мтехани. Ержан Бактыбеков. Бактыбековдун узаткан пасы жана Сайпидинов кайда? Жана эмне үчүн мындай кечиктирилген ката пас орун алган үчүн үксүз Иран кайрадан мынтип топту өз көзөмөлүнө алгандан кийинки жүрүштү байкайлы. Ержан Бактыбеков. Бактыбековдун пасы Сайпидиновго. Сайпидинов. Кыргызстан көзөмөл бар. Эң негизгиси жаңылып калбоо керек. Тегичи Аянбаев жаңылышты, бирок Ирандын оюнчусу деле анча мына көзгө толумдуу оюнду өткөрө алган жок. Жыйынтыгы көрөрмандардын дал ушундай колдоосу менен Кыргызстандын оюнчулары кайрадан чабуулга барууга ашыгат. Бекмат Карыбеков Сайпидиновго. Адил Аянбаевдин пасы. Жыйынтыгы Виктор Ильясов. Оюнчуларды алмаштырып дагы чыгарып көрүүдө. Буга чейин 1-4-тө өзүнчө, кийинки 4-тө өзүнчө чыгып аткан болсо, азыр ар бир 4-түк өзүнчө дагы мына чыгып, аралашып чыгып дагыраагы оюнду өткөрүп турган учур. Ал ортодо Иран. Виктор Ильясов топту. Ильясов бүгүнкү экинчи таймдагы алгачкы фол жана Ирандын оюнчусу абалды көзөмөлгө алууга ашыкты. Мындан деп калыс 5 метр аралыкты эсептеп бергенден кийин жүрүш, кубаттуу соккудан кийин жооптук соккуну дароо Ирандын оюнчусу топту кабыл алды. Дагы дароо сокку жолдоду ал эми. Бул жерде болсо эми кубаттуу сокку тигенден кийин дароо сокку жолдоп анан гана жаткан азыр Аймен Канатбеков. Өткөргөн. Алда узатылган пас кайрадан тарексиз жана байкайлы. Виктор Ильясов. Канатбековго сокку. Жаман эмес бул жерде. Келме сокку жолдонгон болчу. Виктор Ильясов мына атайлаган жок экенин дагы айтты. Биз болсо жүрүштү байкайлы. Көрөлү мына Аймен Канатбеков эки оюнчунун алдыгандан кийин жолдогон сокку. Жок, бул жерде менимче өтө орой эле эмес. Мына дарбазачы эми өзүңүздөр билгендей Иранда дагы дал ушундай актерлук чеберчиликке чоң бир басым жасайт. Ошол нерсе кармап кетти, өңдөнөт. Милат Ражабзадех Гули оюнга кошулду дагы. Иран аркы бөлүктөн
жана Адил Аянбаев. Катачылыкка жол бербеш керек. Мына дарбазачы эч нерсе болбой эле оюнга чуркап чыкты Ирандыкы. Жана көрөлү. Иран стандарттык абалдан топту көзөмөлгө алды. Артты көздөй. Амир Хусейн узаткан пас жана Тимурлан Жусупов. Азыр Бектур Ильясов менен Ильясов тарттырып жибергенден кийин кандай Иран жүрүш көрөт дегенбиз. Азыр Илгиз Азамат уулунан сары айып кагаз көрсөтүлдү жана эмне болду? Байкайлычы кайталоодон уламдагы. Эч нерсе эле болгон эмес экен. Чындыгында бул жерден өтө уродливый фол болгон эмес. Мына Вадим Кондратков дагы азыр калышка түшүндүрүп көрсөтүп айтты. Ал эми Канатбеков көзөмөлгө алган топ бул жерде кайрадан биздин оюнчуларга азыр сокку жолдого бир аз гана тамайлык кечип алган. Эрнис Айпидинов Бектур Ильясовго. Ильясов алдыга чыгарган пас. Тимурлан Жусупов Аймен Канатбеков узатабы жок. Арткы бөлүктөн Эрнис Сайпидинов менен Сайпидинов сол канатка Илгиз Азамат уулу жана Эржан Бактыбеков Канатбеков менен алыскы бурчка пас узатабы. Артка жакын калтырган жаңылышты. Бул жерде азыр фол жасоодон башка арга жок болчу жана Илгиз Азамат уулу мына барып колдуган кечирим сурады. Ал эми 6 мүнөт убакыт соңуна чыгарда Кыргызстан оюнчуларында 3 фол бар. Тур байкайлы. Иран көзөмөлдө дагы да болсо топту. Жок, мына эми гана биздин азыр айрым чарчап жалкан оюнчулар бир аз демин басып алат. Дагы жаңы чыккан эми бул төрттүк. Өз сөзүн айтыш керек. Сокку жолдонобу? Сокку бар, бирок Эрнис Айпидинов бир аз бийигирээк сокку жолдоп алды. Эң негизгиси убакыт бар жана Кыргызстан оюнчулары бул беттеште жок эле дегенде мына тең чыгууга дарамети жетерин өзүңүздөр да көрүп турасыздар. Жана көрөрмандар барган сайын жандуу колдоодо. Арты көзү узатылган пас алыстан сол бут менен Мехраб Пуржафар. Дагы бир сокку, бул ирет дагы. Оюнчулар өзүнө ийгиликтүү. Алды дагы Кыргызстан. Алдыга узун пас.
Ержан Бактыбеков калтырган пастан кийин Сайпидиновдун соккусу. Жок, Эрин Сайпидинов кайрадан бул ирет топту кабыл ала албай калды. Күтүүсүз пас болчу. Жана Тимурлан Жусупов. Аянбаевка, Адил Аянбаев топту чыгарып алды. Аны калыс дароо байкагандагы кайрадан ирандыктардын жүрүшүн назар салып көрөлү. Дагы бир фол катталды, дагы жыйынтыгы фолдордун саны 2-3. Демек бутун учун басып алган. Ой. Бул жерде Аймен Канатбековго топ тийип калды. Жыйынтыгы Иран кайрадан жүрүштү. Ой, Аймен Канатбеков ишенимде ойнош керек. Тимурлан Жусупов Аймен Канатбековго жана ал чарчап калды өңгөнөт. Анткени артка чуркап, алдыга чуркап бардыгын бир убакта аткаруу орго турат. Иран болсо экинчи таймдын алгачкы мүнөттөрүндө анча ойнобой жаткан, эми гана алар жанданды. Жана Кыргызстан оюнчулары эң негизгиси шашпашыбыз керек. Шашуудан эч кандай кажет жок. Бардыгын кылдатык менен ашыкпай, башкы машыктыруучу кандай көрсөтсө дал ошондой орундоо өзүнүн оң жыйынтыгын дагы берет. Эрнис Сайпидинов. Топту оюнга кошууга даяр. Жатылган сокку, кандай керемет сейф, караңыздарчы. Тимурлан Жусупов. Төрт секундадан кечиктик. Жыйынтыгы топ Иранда. Ауттан алар топду ишке ашырат. Бектур Ильясов. Пас, жыйынтыгы жок. Илгиз Азамат уулу ал топко жетип бара албады. Он жарым мүнөт убакыт жана Иран узун пас менен дагы бир рет алдын көздөй чыгарып берди. Токко жок, бул рет дагы Эрнис Сайпидинов ойного ашыккан. Сайпидинов кириш керек ушул жерде. Жок, кандай кыла алган жок дагы. Мына Бектур Ильясов пас жана Ильясов сокку жолдойбу, көрөлү, бардыгын алдыга ашыккан, каршы чабуул орун алышы ыктымал. Ильясов биринчи пасты өтө керемет чыгарган. Ошол жерде биздин оюнчулар колдонуш керек болчу. Тилекке каршы ал нерсени ишке ашыра албадык дагы. Эми кайрадан баштайбыз. Жана Ирандын оюнчуларынын эле мына катачылыктарын колдонууга
мүмкүн экенин көрүүдөбүздөр. Сайпидинов Тимурлан Жусуповго сол канатка эртерээк узатыш керек ооба. Дал ушундай. Жана жок. Бекмат Карыпбеков. Эмнегедир бүгүн айрым оюнчулар оюнга жакшы аралаша албай жатканын дагы көрүп турасыздар. Экинчи, жок. Буга чейин экинчи сары аяк кагазбы же биринчиби? Буга чейин Илгиз Азаматул алган сары аяк кагазды. Азыр Эрнест Сайпидинов. Алыстан кубаттуу сокку, бирок дарексиз. Мухаммад Хусейн Базиярдан орун алды. Нурмат Кылычбек уулу Эржан Бактыбеков менен Бактыбеков Аймен Канатбековго пас узаткан. Азыр дал ошол Аймен Канатбековду табууга ашыгып турган учурубуз. Жана бир кат ачылык орго турушу ыктымал колго тийип калды дедим. Жана Эржан Бактыбеков топко жакшы эле жаткан. 5-чи фол демек. Жана мындан ары дагы да болсо кылдатыраак оюн өткөрөбүз. Кайрадан 9-чу номурдагы Мухаммад Хусейн Базиярдын сокусу. Жыйынтыгы ауттан топ онго кошулду. Адил Аянбаев. Шаштыруудан башка аргасы жок, бирок туура чечим болгон. Жыйынтыгында мына топ мынтип Кыргызстандын оюнчуларынын карамагына дагы өттү. Нурмат Кылычбек уулу Аянбаевга Бектур Ильясов жана дал ушул Бектур Ильясов бүгүн активдүүлөрдүн бири. Нурмат Кылычбек уулу барабы. Ай, кайда дегиче мына мынтип гол киргизет. Айтор Аймен Канатбеков бул жерде бир оюнчуну кармаган, ал эми экинчи оюнчуну кармап турган биздин оюнчубуз кайда барып алганы түшүнүксүз. Мына кайталоодон улам дагы байкасаңыз болот. Дал ушул 13-чү номурду кармап жүргөн бул 8-чи номурдагы мен жаңылышпасам Адил Аянбаев болчу. Жана ар бири өз оюнчусун кармоо дагы жыйынтыгында Кыргызстан дарбазасына 5-чи гол жаралып дагы олтурат. Эсеп 5-1. Жана Адил Аянбаев Сайпидиновго. Сайпидинов пас узатууда жаңылышты. Иран дагы бир сокку. Айтор оюнчулар кенен гана кайрылып кетти. Атына жакын биздин оюнчуларыбыз Иран оюнчуларынын артына жакын туруп атат. Анын жыйынтыгында
Özлөрү каалагандай азыр Ирандын оюнчулары бирде оңдо, бирде солго кайрылып дагы жатат. Өкүнүчтүү бир аз алысыраак туруш керек оюнчулардан деп ээн эркин бурулууга жол бербеш керек. Канатбеков оңго жана мындан ары жүрүштү көрөбүз. Айтор Гемис болбосун да коргонууда бир аз ишеничтүүрөөк оюн өткөрүш керек. Тор ар бирин эле алдап өтөөрү бул дагы жакшы нетижени алып келет. Ильясов жаман эмес пас, жаман эмес аракет жана мындан аркы жүрүштү дагы байкайбыз. Сайпидинов сокку жолдойбу, пас жана көрөлү. Айтор канча дагы жүрүш уланат. Тимурлан Жусупов Эрнис Сайпидиновго. Мына эми гана Эрнис Сайпидиновго ал Илгиз Азамат уулу болчу тагыраагы 4-номурда. Жана ар бири жекеме-жеке менен бирден оюнчуну кармаш керек жана дал ушундай мына бурулууга мүмкүнчүлүк бербеш керек. Иран арты көздөй узаткан. Астан кийин Тимурлан Жусупов кайрадан жакынкы бурчтуна көзөмөлгө алдагы оюнчулардын айрым жүрүштөрүнөн да ич чыкпай жаткандан көрдүңүздөр. Кайрадан сокку жолдоого мүмкүнчүлүк берип койду. Кыргызстан оюнчулары чабуулду баштайт. Сайпидинов арттан Азамат уулуна Илгиз Бактыбеков менен Эржан Бактыбеков. Ол алды дагы жүрүштү көрөлү. Сөррө жон гана топ Ирандын оюнчуларынан да чыгып кеткенин калсын гол жаңсоосунан дагы көрүдөсүздөр. Ирандын дарбазачысы коопсуздук үчүн өзүн коргоого алды. Биз болсо 4-номурдагы Илгиз Азамат уулу бурчтан топто оюнга кошконун барганын көрдүк. Бул жерде Кыргызстандын оюнчулары эмнени ойлоп табат дейчи. Азыр Вадим Кондратков дагы бир тайм-аут алды жана тайм-аутта биздин оюнчуларыбыз кандай бир жыйынтык чыгарат. Көрөлү. Бул ирет Марат Ванаев оюнчуларга тактикалык жүрүштү түшүндүрүп жаткан учуру жана эсеп 5-1, бирок гол киргизүүгө дагы убакыт мүмкүнчүлүк бар. 5-талаа оюнчу бүгүн Кыргызстанда орун ала албайбы деген суроо бар. Менимче орун алат болуш керек. Себеби 5-талаа оюнчуну койерге аргасызбыз. Азыр бир аз эртерээк, балким алдыңкы көз ирмемдерде 5-талаа оюнчу дагы чыгуусу толугу менен мүмкүн. Эки командалар
талаага кайтып келди. Ал эми Вадим Кондратков мына дагы да болсо оюнчуларга көрсөтмөнү берүүдө. Айтор көрөлү. Бекмат Карпбеков топту бурчтан оюнга кошот. Айбек Канатбеков оюнга кошуп антылган. 5-чи талап оюнчу чыккан экен. Ал 11-чи номурдагы Бектур Ильясов. Жана мына капталсызынан эмнегедир биздин оюнчулардыкын бат эсептеп атабы же ошончо кеч коюштабы түшүнүксүз. Канатбеков Сайпидиновка. Бектур Ильясов. Канатбеков, Сайпидинов. Алыскы бурчка дарбаза ачык экенин жакшы билет Иран оюнчулары. Андыктан сокку артынан соккуну жолдого умтулат. Сайпидинов бул ирет эми алыскы бурч ачык болмоюнча пас узатпаш керек. Бектур Ильясов. Майкали мына топту жакын кошту. Аймен Канатбеков, Сайпидинов, Бектур Ильясов, Сайпидинов. Алыскы бурчка узатылган сокку жана азыр намтеп 5-чи талап оюнчубуз позициясына кайтып келди. Жана Эржан Бактыбеков, Аймен Канатбеков сокку жолдоду экинчи рет. Ал дагы жыйынтыксыз. Көрөлү. Илгиз Азамат уулу Бектур Ильясовка, Аймен Канатбековка. Бактыбеков, Бектур Ильясовка. Жакшы жүрүш. Кечикти. Айтор мына ушул жерден азыр ирандыктар абалды өзгөртүп коюу дегенмин, бирок жок. Андай нерсе болгон жок дагы эми. Бурчтан чыгарып берүү орун алат. Көздөй кайткан пас. Ой, экөөнүн бирөөнүн дагы эмес. Бир аз сагыраак болушубуз керек. Жана пастын ышкырыгы жаңырды. Өтө жакшы. Канатбеков артты көздөй. Сайпидинов. Жолдо да жаңылышты. Канатбеков бул рет ишеничтүүрөөк ойнош керек.
Байкайлы. Иран. Бирде солдон чыгууга дагы ашыгып турган учур. Ал эми убакыт барган сайын азгалып бара жатат. Жок, жеке-жеке ар бир оюнда оюнчуну кармай алган жок. Ержан Бактыбеков бул ирет өз оюнчусун кармабай койду. Жыйынтыгы Ирандын дал ушундай жүрүшү орун алууда. Аркы бөлтөн Илгиз Азамат уулу, Адил Аянбаев, Урмат Кылычбек уулу менен Кылычбек уулу чыгарган пас. Ержан Бактыбеков сокку жолдоп көрдү. Жана мынтип Ирандын оюнчулары капталсынан топтон ойношот. Кимге? Топтун алып берген топту дагы азыр өзөмөлгө ала албайт. Ат кириш керек. Айтор өтүүгө негиз жок. Дагы бир жүрүш, жыйынтыгы топ дарбазага. Дарбазадан оюнга кошулат. Жакшы пас. Өртүлеш керек мындан ары. Бектур Ильясов. Бекмат Карпековка. Аянбаевдин соккусу дарексиз. Жана Ирандын оюнчулары ачык дарбазага сокку жолдой албады. Айткыча мына мынтип гол жолдо болуп турат. Эсеп 6-1. Бектур Ильясов кубаттуу сокку жолдой алган жок. Дагы жыйынтыгында Ирандын оюнчулары катачылыкты колдонду. Соран Балканех дарбазанын көздөрүнөн мынтип түз сокку менен дагы эсеп сандарын өзгөрттү. Демек 6-1 эсеп. Он 13-12 деп саналган мына убакыт аргалан учурда Кыргызстан дагы бир жүрүшкө барууга ашыгат. Кайда? Түшүнүксүз. Убакыт соңуна келип калды. Жана Иран 6-1 эсендеп бул беттеште жеңишке жетет. Принципиалдуу оюнда жыйынтыгы эсеп 6-1, 9 упай менен сап башында калат. Ал эми жеке менин пикиримде мына экинчи орунду ээлеген команда деле белгилүү болуп калды. Болуш керек. Иран бир тур эрте чемпион болгонун майрамдап жаткан учуру. Команданын кубанычында чек жок. Ал эми эң негизги атаандаштын Кыргызстан бүгүн өзүнүн дараметин көрсөттү. Тилекке каршы жеңишке жетүүгө мүмкүн болбогон жок. Иранды чын жүрөктөн куттуктайбыз. Жаш оюнчулар жана жаш оюнчулардын келечеги алдыда. Аларга бир гана мына ийгиликти дагы каалайбыз. Бул маанилүү мелдеш эмес. Бул жөн гана тажрыйба топтоо үчүн дагы борбор Азиянын чемпиондугу болчу. Жалпыңыздар менен амандашканга чейин деп коштошобуз. Кийинки беттешибиз 19-да орун алат. Анда Тажикстанга каршы оюн өтөт. Келип колдоңуздар Кыргызстанды.